Таш Көмүр эли да мекенчилдер менен бирге. Партия лидери Камчыбек Ташиев Таш Көмүр эли менен да жолугушуу өткөрдү. Калың эл толугу менен Мекенчил партиясын колдошорун билдиришти. Мекенчилдерге ак батасын берген эл кыргыз мамлекетин бир гана мекенчилдер күчтүү өлкөгө айлантаарына ишенишет. Мамлекетибизде өндүрүлгөн алтындардын 30%и Кыргызстанда натуралдык түрдө калыш керек болгон. 30%ине налогу болсун, пособиясы болсун, зарплатасы болсун, макул, кетсин. Ошол инвестор 40% таза алтын алып чыгып кетсе дагы жетет ага, жетет. А биз болсо бүгүн 100% берип койдук. Эгерде биз ошо алтындарды жылына 23 тоннадан 30% алып калсак, жылына 7-8 тоннадан алып калсак, 10 жылда 780 тонна алтыныбыз болуп калат. Мына байлык, туугандар, мына байлык. Ал байлыкка пенсия, пособие, жол, экономика, күчтүү армия, мунун баардыгы ошонун негизинде болот. А биз болсо эмне кылып атабыз? Дагы эле жакыр жашап атабыз. Мекенчил сезим гана журтту сактайт, ансыз такыр майдаланат коом ичи. Эгерде мамлекетимен айрылсам, мен жүрөгүм жарылып калат. Кечээ күнү бирөөлөр айтып атат, биз суверендүүлүктөн деле кайтсак боло берет депчи. Андай эмес. Биз эч качан, при любых обстоятельствах никогда не должны отказываться от суверенства. Туугандар, биз көз карандысыз мамлекет катары ар дайым калышыбыз керек. Ошондо гана Кыргызстан сакталат, ошондо гана кыргыз сакталат, туугандар. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер, тагдырына. Баардыгыңар колуңарды кармагыла, өйдөгө кылгыла. Мен сүйлөгөндө силер дагы оомийин деп тургула. Сен атың да камчы, өзүң да камчы. Кыргыз элинин жанагындай душмандардан ошол камчы тийип, ошолордун жүрөгү сыздап, кыргыз биздин элибизден тышкары болсун да, эли журтуңарда тынччылык болсун. Силер кандай чек арада барып, ошол жерлерде сен дагы ушу элим, жерим деп жүрөсүң. Бияктан биз көрүп, бияктан туруп алып жүрөгүң сыздайт да. Ушундай болуп, дайыма ушу чек араны тоскон, эки элдин уруунун ортосундагы неме көпүрө болуп тоскон Кудай Таалам сага ден соолук берсин. Алла Таалага тапшырдык. Кудай Таалам өз пайдасына азыр жүрсүн. Суук көздүүлөрдөн, арам ойлуулардан, жанагындай ичи бышкандардан өзү сактасын. Калганын сен өзүң аткарасың. Таанып билген тамырлуу эл мекенчил, кур намыстан акылдуу эл мекенчил, салмады доо сабырдуу эл мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил. Кандай элдер мекенчил? Жүрөгүндө. Мекенчил партиясынын лидери Камчыбек Ташиевдин Жалал Абад облусундагы эл менен жолугушуулары активдүү уланууда. Ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.